Айпери Куланова 24 жашта. Анын бою болжол менен 130 сантиметр. Ушул мектептерде атам алып берген ушуларды кайталап эметип койгом келди. Үйдө дагы Куран китептерим бар, бирок аларды атам алып берген айылда калды да бирок алар. Үйдө бош отурганда ошолорду окуйм. Каарманыбыздын атасы Чернобыль апатында кызмат кылган. Андагы радиоактивдүү нурлардын терс таасиринен кызы Айпери минтип ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелип төрөлүп калган. Бул албетте бойго жеткен кыз үчүн чоң сокку. Бирок Айпери кейибейт. Атенесинин камына чанып таштап кетишпегенине ыраазы экенин айтат. Карманыбыз менен жолукканда эле дароо сүйлөшүп кеттим. Эл менен жакшы тил табышкан позитивдүү кыз өз баянын айтып берди. Менин атым Айпери. 96 жылы төрөлгөм, жашым 24. Талас облусунун Манас районунан болом. Атам Жапаров Райымбек. Чернобыль апатынын ардагери. Ошол жакта кызмат кылганда, башкаларга караганда ошо узагыраак кызмат кылып калганда ал жакта ошонун кесепетинен ушундай болуп төрөлгөм да. Кичинекей кезимден тартып эле ошо атенем болуп больницалап жүрдүк аябай эле көп. 5 жашымда дагы жүрөгүмөн аябай чоң оор операция болдум. Андан кийин да аябай больницалап жүрдүк. Анан эмне ушул жакта ошодон бери ушул жакта Бишкекте жүрүп аттык. Улам больницаларга көрүнүп врачтардын көзөмөлүндө болуп ушинтип жүрүп аттык. Анан бул жактагы Панфилов Кулатов эмесиндеги көз азиздердин школунда окудум, мектебинде. Ал жакта окугандан кийин алып барып алып келип караганга эме болуп ата энем кайра алып кеткен айылга. Айылга алып кетип айылда өзүнүн айылда Сөнбаев орто мектебинде окудум. Ошол жака атам сүйлөшүп киргизди. Ооба, кадимки эле кыргыз школ. Ошол жакта окудум. Анан ал жака ошо атам сүйлөшүп киргизди мени. Ал жакта окуганда дагы кыйынчылыктар болду. Мындай окуучулар башкача көздөр менен карса жаман болот экен да. Окуучуларга кошулуп ошолор менен чогуу жүрүп кыйын болду да. Башында баягы эми түшүнгөндөр да болду, түшүнбөгөндөр да болду. Кээ бир түшүнгөндөр эме кылып, түшүнбөгөндөр башкача сөздөр менен эме кылганда үйгө канча ыйлап келген күндөрүм да болду. Ата энем да мен эме кылып ыйлап эме кылсам ата энем да кыйналып мени көрүп. Ошентип отуруп 11 класска чейин окудум. Анан 11 классты ошол жактан бүтүп бул жака окууга окуу жайга тапшырганга аракет кылдым. Окуу жайга тапшырганга аракет кылганда бирок баягы көп жазуу ушундай түрүндө сабактар көп болот. Биз деген практикаларга жөнөтөбүз, жанында бирөө болуш керек деп ушинтип коюшту да. Кайда барбасын жанында жөлөгү таяк болуп жүргөн атасынан айрылып калат. Мындай жоготууну кабыл алуу азыркыга чейин кыйын болуп турганын айтты. Ошо 11 классты бүткөндөн тартып ушул жактан Бишкекте врачтардын көзөмөлүндө болуп ата энем менен чогуу бул жакка келдик. Бул жака келип көчүп келдиңер. Бул жака ата энем менен көчүп келип ошо кара жыгач конушунда турдук. Атам экинчи топто майып болгондуктан ошо жана Чернобылга катышыпча экинчи топто майып болгондуктан
мен өзүм биринчи топто майып, атам экинчи топто майып болгондуктан дагы жумушка алган жок. Анан ошо атам өзү эме кылып сүйлөшүп отуруп ошо немеге аптекага охранник болуп кирген. Ошол жакта иштеп жүрүп, ошо быйыл 20-августта жол кырсыгынан каза болуп калды. Өзүбүз жактан эле ошо кара жыгач конушунан эле жумуштан келаткан болчу. Жумуштан келатканда ошо эме жол тилкесинен өтүп баратканда коюп кетти да. Атам жоготуш үчүн жоготкон мен үчүн дагы баардыгыбыз үчүн аябай оор болду. Баардыгыбыздын тирегибиз болчу. Ошо атам мен үчүн аябай чуркап эметип жүрдү. Карманыбыз атасын эскерип майып деп таштап салбаганына ыраазы экенин айтат. Көптөр дагы айтып калчу ошо папам атам мен ата энемечи силер азамат экенсиңерби. Кээ бирлер болот го мындай эле балдарын таштап салып атат, силер азамат экенсиңер деп эме кылчу. Ата экем ошо жакшы көрчү мен аябай менен эме кылып ушу мен үчүн көп аябай чуркап аракет кылып мен эме кылып эмне көзүмө карап ушу кудайым берип койгон кызым депчи. Эмнеге мен таштайт элем депчи. Эс акылы эме жайында кудайга шүгүр деп. Анда ошол эле учурда аларды күнөөлөө ыраазы экенсиңерби? Азымдын ата энеме мен ушундай эмеге ушундай даражага жеткиргенине кудайга шүгүр. Атам да ошо бир эле эмес ошо болчу, мага чуркап эме кылып там алып берсем депчи. Мен деле ошо бир эле кыялым ошо ушул жактан врачтардын ушу көзөмөлүндө болуп көрүнүп турганга ушул жактан бир комнаталы болсо дагы үй болсо колумду муздак сууга салбай кудайга сыйынып жүрсөм депчи. Айпери Куланова күндө бир маал минтип сыртка чыгып сейилдейт. Бирок ар дайым жанында коштоп жүргөн бирөө болушу керек болгон үчүн агасы менен эжесинин убактысын, шартын карайт. Сыртка чыгып минтип күндүн табынан кубат алып кайра кирет. Киим алганда, бут киим алганда бир аз кыйынчылыктар мен алам да. Ошо анткени ошо боюм да кичинекей болгондуктан анан бутум да бир жагы ишик болгондуктан ошо тандаш мындай размери эме болуп ушундай болуп калат да, табыш кыйын болуп калат да. Андан ары ал ден соолугунун азыркы абалын айтып берди. Көзүмдүн көрүүсү ошо төрөлгөн ушундай төрөлгөн эле ушундай болуп ушундай болгон да. Ошо кийин бир аз чоңойгондон кийин больницага көрүнүп эме кылган да. Анан эме бул жакта бир 2 жыл мурун Сабырбек Жумайковго мен төшүмдөгү чемирчек ичине сөөк ичине кайрылып өсүп калгандыктан ошо көкүрөгүмдө ошондон больницага жаттым Сабырбек Жумайбековдо. Аябай чоң операция болот, чоң суммадагы операция болот, оор операция болот деп айтты. Текшерип анализ эме кылып, бирок тилекке каршы ошо ичине кайрылып турган сөөк ошо жүрөгүмө какой то миллиметр жакын болгондуктан коркушту кайра жасаганынан. Анан эме наркоздон чыкпай калса деп да коркушту да. Ооруканалап жүрүп жашоосу өтүп аткан Айпери келечекте дарыгер болуп элге пайдам тийсе экен деген тилеги күч. Айпери Куланова жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.